Пока Иран не станет свободным, наша ярость будет сильнее, чем ярость угнетателей. Пока женщины Ирана не будут свободными, мы будем стоять с вами. Женщина, жизнь, свобода. До встречи. Иранда өкмөткө каршы нааразычылык акцияларынын экинчи катышуучусун элдердин көзүнчө дарга асышкан. Өлкөнүн сот органдары билдиргендей 23 жаштагы Маджитрес Рахнавард дүйшөмбү күнү эртең менен Мешкат шаарында өлтүрүлгөн. Маджитрес Рахнавард коопсуздук күчтөрүнүн эки кызматкерин өлтүргөн деп айыпталган. 8 декабрде аны ачык өлүм жазасына тартыларын билдиришкен. Маселе оң жагына чыкпарын билип турган Маджитрес өлкөдөн качып чыгууга аракет жасаган. Бирок анын аракеттери текке кетип, полиция тарабынан кармалып өлүмгө тартылды. Эске салсак, ошол эле жылдын 17 сентябринде 22 жаштагы Амини Максини хиджабты туура эмес кийгендиги үчүн Ирандын укук коргоочулары эркинен ажыратышкан. Бул окуя ирандыктардын кыжырын кайнатып, массалык нааразычылык акцияларын жаратты. Аялдар жолуктарын ыргытып, чачын кайчылап нааразычылыгын билдиришкен. Бүгүнкү күнгө чейин нааразычылык акциялары уланууда. Ирандын көчөлөрүндө миңдеген демонстранттар кармалып, ондогону өлүм жазасына тартылуу коркунучунун алдында турат. Иранда акыркы уюштурулган тополоңдун кесепетинен 200 адам каза болду. 28 кем эмес адам нааразычылык акциясына катышкандыгы үчүн камакка алынган. Ушундан улам BBC Персия кызматынын кабарчысы Касра Наджинин айтымында ушундай өңүттөгү акциялар өлүм жазасын токтотууга жардам береби же тескерисинче отко май тамызабы деп билдирген. Орусияга Евразия экономикалык биримдиги тагырагы Кыргызстан, Армения, Белоруссия жана Казакстан өлкөлөрүнөн келген мигранттар үчүн иштөө шарты өзгөртүлдү. Бул тууралуу парламенттик гезит билдирди. Биринчиден ЕАЭПтен келген мигранттар үчүн Россияда жашоо шарты жеңилдетилет. Эмгек мигранттары документтерин оңдоп түзөөдөн мамлекеттен чыкпай эле тууралап алуу мүмкүнчүлүгү каралууда. Андан тышкары мигранттар үчүн бизнес тармагындагы айыппул налог акчалай жүктөм азаят. Мындай өзгөрүү 1,5 миллиондой мигранттарга жүргүзүлөрү белгилүү болду. Эмгек министрлиги Кудайберген Базарбаев эмгек мигранттарына бир катар процедурадан өтүү зарылдыгы тууралуу маалымдады. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги Орусиядагы кыргызстандыктар 2021 жылдын 29 декабрынан тарта дактилоскопиялык каттоо жана медициналык текшерүүдөн 2023 жылдын 10 январына чейин өтүүгө тийиш экенин айтты. Белгилей кетчү нерсе, Россия Федерациясына Кыргызстандан барган мигранттар 30 күн аралыгында медициналык күбөлөндүрүү дактилоскопиялык каттоодон өтүү 6 жашка чейинки балдар жана мурда текшерүүдөн өткөндөр гана аталган процедурадан бошотулат. Кыргыз Республикасынын жарандарын убактылуу болуу мөөнөтүн узартуусун алар мамлекеттик дактилоскопиялык каттоодон, сүрөткө түшүүдөн жана медициналык күбөлөндүрүүдөн өтүү жөнүндө шартын милдеттүү түрдө сактаганда гана мүмкүн болот. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Азиз Мурадилаев операциянын алдында элге жана өлкө башчысына ыраазычылыгын билдирди. Элибиздин кайрымдуулугуна, айкөлдүгүнө чек жок экенине дагы бир жолу ынандым. Ар кандай жагдайлар болот, бирок түпкүлүгүндө элибиздин жүрөгү таза, боорукер, адамгерчиликтүү. Эгер жалгыз менин жашоом бир нерсеге арзыса, мен дагы кызмат кылам. Көрүшкөнчө. Эске салса, 44 жаштагы Азиз Мурадилаев боорун алмаштырууга муктаж болгон. Операцияга 45 миң доллар керектелип, президент Садыр Жапаров 42 миң доллар бөлүп берген. Ал эми калганын жалпы эл чогулткан. Актерго ТЭЖ'си донор болуп берери белгилүү болду. Операция Турцияда жасалат.